Бисмилля. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Жалпы жамаат, жылкы сүйүүчүлөр, баарыңыздарга кеңештен салам. Камбарда, туугандар, бир өтө сындуу, туяктары шатыдай болгон бир бийик өспүрүм келиптир, достор. Көргөндөр мындай сүйүп кала турган, чыгарылышты жара турган бир өспүрүмдүн маалыматын айталы. Өтө бийик экен, жаш экен, достор. Каймана аты дагы Боинг экен. Анда эмесе чыгарылышты баштап, Камбар менен саламды алалы. Камбар, ассаламу алейкум. Ассалам, кандайсың? Кандай, ука, жакшыбы, Камбар? Тынч, тынч, кудайга шүгүр. Аллага шүгүр. Иштериң болуп атабы? Акырындан болуп атат, ака. Өспүрүмдүн өртү келген окшойт. Өспүрүмдүн бир, кудай кааласа, жакшы нерсеси келди, ака. Тийди. Колго тийди. Колго тийди. Көздөп жүргөн жерден алдың. Көздөп жүргөн жерден алдык, ака. Мындайды каяктан таап атасың, Камбар? Мындайды ушул эми насип экен, келди, ака. Издөөнүн Бизден жыйынтыгы деген, а? Издейсиң сартан кечке, расход кыласың. Үйдөн чыгасың да, жакшы нерсе алайын депчи. Ниет кылып десең, а? Кылып, элге жакшы нерсе тартылайын деп. Кудай кааласа, таптык, ака. Ниетиңе жеткен окшойсуң, кудай кааласа, а? Кудай кааласа, жеттик. Кудай кааласа, бир жакшы адамдарды сүйүндө турган ат экен, а? Кудай кааласа, ака. Кудай кааласа. Жашы кандай эми, жашына келели? Жашы 2 жаш, ака. 2 жаш болгону. 2 жаш. Ээсинин айтышы боюнча 2 жаш деп алды. Тишин бир көрүп коелу, а, Камбар, а? Тишин. Я бунун бою совсем бийик экен, э? Бою чоң, ака. Бул акалтекин эмеспи? Билбейм точно породасынчы. Точносын белгисиз бирок. Бою Мына, достор. 65 жөн эле чыгат эме болчу. Холкасы, түзүлүшү мындай. Ошо окшоштуруп койдум, боюнун бийиктиги, буттарынын узундугу. Эми билбейм, ким кандай комментарий жазат. Беш кашка экен, а? Беш кашка. Тору кашка, беш кашка, караңыздар. Кличканы өзүң койдуңбу? Кличканы өзүм коюп койдум. Боюм. Боинг деп койдуң. Окшош да. Тик экен, мына караңыздар. Мына мен Сынды берип коюптур. 173. Сен боюң 1,73. 1,73. Ошондо бунун бою канча? 65 смело чыгат, кудай кааласа. Смело чыгат, ашып кетиши мүмкүн. Мүмкүн. Минги эмеспи? Жок, узундугун караң. Боинг. Бастыр чыккан бар. Чуда, а. Мына, достор, сындуу ат келиптир. Бул чыгарылышты көрүп, атты баалап, баасын айтабыз азыр. Ага чейин бул Боинг боюнча маалыматты толук сурай берейин. Минги боло элек экен. Туяктары тазабы? Туяктары таптаза. Таптаза, тик туяк экен, а? Полный. Тик туяк, а. Тик туяк, тизелери кара. Ишик, пишик нерселер жок, ака. Жоош окшойт, акын бар. Жоош, а. Колго. Жоош. Өзү бул каяктан келди? Кайсы тараптыки? Ноокат жактан келди. Ноокат жактан келди. Ноокатта күчтүү аттар көп да өзү. Узундугун көрүңүздөр. Келгенде минбедиңби? Жок. Минбедиң, а? Боингтин эми ден соолугуна, жеп ичиштери кандай экен, ошону айт. Боингтин жеп ичиши, ден соолугу, буту колу полный таптаза. Таптаза. Таза. Алган адам өкүнбөйт, күйбөйт. Жок, көрүнүп эле турат. Жакшы бир адам энчи кылса, кудай кааласа, энчиге. Энчиге бап, а? Энчиге татыктуу деп ойлойбуз. Татыктуу. Мына аттын турушун көрүңүздөр. Чекера алып коюң, чекерак. Азыр улантабыз дагы. Мына, туугандар, улантабыз. Эми бул тайдын, кунандын, 2 жаштагы өспүрүмдүн болгонун болгондой силерге айтып бердик. Менимче, силерге жакты го деп ойлойм. Башын, Башы башын мындай алып жүрөт да. тике экен де. Тике. Тике, жакты бирок, жакты. Көбүнө жакты. Менимче. Кааласа. Эми, Камар, баасын айтайлы. Элди качырбай. Мындай Боингтин баасын, ака, кимге кандай билбедим го. Биз үчүн жакшы эле коюлуп атат деп ойлойм. 3,5 миң доллар бар. 3,5 миң доллар. 3,5 миң. Молодец. Эми бизге деле үйүнө барсак, канча миң айтат. Канча миң деп айтып коет, а? Содалашып алтабыз да. Содалашыш керек анан. Содалашуу сүннөт деп коет го. Коюп койдуң депчи. Базарга эми баратабыз, базарда көрүп атабыз, кичине эле кулундар. 300 миңден өтүп кетип атат десең, э? Өтүп кетип атат да. Содалашыш керек. Жакшы нерсени изденип, биз деле жакшы нерсени тартып атабыз элдергечи. Ооба. Сурашсын жакшы. Эми сен барганда ошол бул аттын ээси дагы паланча деп айтты. Эми ол Сен дагы айттың, сенен дагы соода кылыш керек да. Менен дагы соодалаш керек да. Соодалаш керек, а? Кудай кааласа. Түшүп беребиз. Түшүү болот. Бар. Доставкалар бар. Бар. Анда эмесе, туугандар, аттан калбаңыздар. 3,5 миң долларга бааланды. Бияка бастырып койгон бар. Кандай экенин комментарийге жазабыз, комментарий ачык. Ушул тике тайды тарткан Муз каналы болду. Соодаңа береке болсун, Камбар. Тынч бол. Боинг чыкты, туугандар. Боинг.